Таң шоула көрсөтүүсү түз эфирдебиз. Бүгүнкү теманы дагы бир ирет эскертип өтсөк, эсте калган эфирлер. Ал эми азыр биздин студиябызга абдан таланттуу инсан келип калды. Кайталангыз өнөрү менен дүйнө элин таң калдырып келген кыргыз элибиздин эмгек сиңирген артисти, эл артисти, абдан таланттуу инсан Курмангазы Азыкбаев бүгүн биздин коногубуз. Ассаламу алейкум. Оркестрадама бүгүн бизде конокто дегендей, маанайыңыз жакшыбы? Сонун. Сизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Биз дагы. Бир гана кыргыз элибиздин эмес, казак элинин дагы эл артисти. Андыктан айтып өтсөңүз, эмгек сиңирген артисти. Таңыңыз эмне менен башталат? Таңым эртең менен күн менен учурашмай, эми Кудай Таала турар менен эле Кудай Таала менен учурашасың, рахмат, ыраазычылыгын билдирип көзүмө ачкандан кийин тирүүк эмин деп. Андан кийин чыккандан кийин агарып чыккан таң менен, кызарып баткан күн менен жүрөгүм таза болсун, жан дүйнөм көркө толсун, бакканым баалуу сөз болсун, тутканым баалуу сөз болсун, ырысым болсун, түгөнбөгөн өмүрүм болсун, өкүнбөгөн деп күн менен учурашасың, жер менен аяк баардыгын тең ыраазычылык билдирип, андан кийин дене тарбия кетет. Антип чоюп албасаң моюн союндардын баарын тең бул биздин маанайыбыз жарык болбойт да, өңүрөйүп кабагыбыз бүркүлүп моунтуп жүрө беребиз. Ошон үчүн жарык болуп ар бир учурашкан кишиңе дагы жакшы нурду төгүп турушуң керек, анан кайра жакшы нурлар келе баштайт. Сиз эфирлердин биринде айткансыз, адам баласы күнүгө 15 мүнөт ыйлап, 15 мүнөт күлүп туруш керек деп. Мына ушул нерсенин чечмелениши, сыры, маанисин айтып өтпөйсүзбү? Айтып берейин, эми 15 мүнөт аздык кылат, жарым сааттан. Бул балансировка энергетики деп коет да, мунун үчүн өзүнчө деген жакшы бир жерлер бар, тоо бар. Ошондой эртең менен таң атпай туруп ыйлаган болбойт. Организм менен баарын учураш керек, жүрөгүм аябай, боорум, көзүм, башым деп баардыгы менен өзүнчө сылап, өзүңдү сүйүш керек адам баласы. Өзүн сүйүп, андан кийин анын элдерди сүйүп, ушундай жакшы эме кылышың керек да бул денеге дагы. Анан дене тарбия менен өзүң баягы машыгып аткан кезиңде баардыгын тең аяр мамиле кылышың керек. Антпесе болбойт. Ошон үчүн жарым саат ыйлаган сайын адамдагы ичтеги жаман буктар чыгып кетет. Орусча айтканда выплескиваешь плохую энергетику. Анан жакын өзүң менен өзүң жеңилдеп каласың дагы эмне деп. Бирок деген ошо учуру болсо ошону койш керек. Эркек ыйлап алган үчүн аз жашайт. Мына мурду менен сүйлөп атат, а мурун сүйлөп атканы бул чакра биоток аураны камтыйт. Ошон үчүн мурун өзү кварта квинта менен сүйлөйт, а жер ошо кварта квинта менен айланат. Ошон үчүн илимий көз караш менен караш керек бул жерде. Мисалы ыйлоо ар бир адамдын колунан келе бербейт да. Мисалы кандайдыр бир жашоосунда чоң бир жамандык болуп атса дагы эмнегедир ушунчалык катуу адамдарды байкап жүрөбүз? Ошону деген ыйлабай калгансак кыттай куюлуп ошол ооруга айланып кетет. Гастритке, язвага, анан ракка өтүп кетет. Ошон үчүн ыйлаш керек, өзүнчө уединяться кылган. Бул Мухаммед пайгамбар болобу, Иисус Христос болобу, кайсы пайгамбарлардын баары тең өзүнчө жаратылыш менен тыгыз байланышы болуп туруп, ошол жактан анан бугун чыгарып алып, анан кайра тазаланып келчү да. Тазаланыш керек. Бул деген табигаттын сырын билип, жаныбардын тилин билмейинче адам баласы жөн эле зомби баягы материализованный жүрө беришет да. Күнүмдүк оокат окшош да, монотонный эле бир жерде тигиндей. Андай эме издинүү, ойду тазалоо, ойду тазалагандан кийин коомго жакшы мамиле кылып, анан жакшы айлана чөйрөнү табыш керек. Сен өсүп турганда өсүп өркүндөп турушуң керек, бир жерде тура беришиң керек. Күнүгө эле тигиндей эле өңүрөйбөй изденүү, Кудайга ыраазычылык, күлүп маанайың жарык, ай кандай сонун деп бүт ар бир көргөн нерсеңе баары тең сүйүүнү арнасаң, ошо кайра сага ошондой келет, нурун чачат. Ошон үчүн адам баласы күлүп юмор менен жашаш керек да. Кээ бирөөлөргө айтсаң кабагын бүркүп жүрөт да, ушу төрөлгөнүнө нааразы Кудайгачы моонтуп жүрөт. Антай эмес, күлүп жаркырап жүйүнөп тааныбаган киши менен деле учурашып жакшы нурун чачсаң анын дагы эмеси ачылат, жолу ачылат. Ошондой ар бирөөбүзгө деген жылуу мамиле кылыш керек да. Туура айтасыз Курмангазы мырза. Негизи адам баласына баа берүү үчүн анын жетишкендиктерине, басып өткөн жолуна көз чаптыр деп коет. Ал эми сиздин жетишкендигиңиз бул албетте кыргыз элибизге дагы бир таланттуу уул кыздарды өстүрүп чоңойтуп тарбия бергениңиз болуп саналат. Сиздин негизи эле бала тарбиялоодо кандай, кайсы философия менен балдарыңызды тарбиялайсыз? Анткени чындыгында эле алар элден өзгөчөлөнүп турат десек болот да. Эми тарбия деген биздин ата бабаларыбыз
барыс кыйын экен да кейин экен. Ошо кыргыздын эле тарбиясы керек. Улуу кичини урматтап сүйлөө бүт бардык. Биздин кыргыздын нукура жанакы эски идеологиянын баарында макала каптарда өзүбүздүн үрп адаты салттарыбызда жүрөт. Ошону колдонбой калдык дагы жоголуп кетти, анан башка улуттун идеологиясы кирип кетти. Ошентсе эле мен акылдуумун дейт. Биздин түпкү өзөгүбүздү билбегенде, тегибизди билбегенде эч качан жакшы кыргыз болбойбуз. Кыргыз болуш кыйын. Ошо кыргыздын артынан сая түшүп, тарыхты окуп, санжыраларды угуп, ошондой мен деген жакшы кишилерди, инсандарды ээрчип жүрсөң, жугатта гана өзүң ошо умтулуп, аста койгон максат болуш керек да. Максаты жок киши бул ноль. Зеро дейт англисче. Жүрө берет эптеп-септеп эле жөнөкөй эле жанакындай пенде деп коебу ошондой. Инсан болуш керек, пенде болбош керек. Инсан болуш керек. Бул туура эмес айтышат, биз баарыбыз эле пендебиз деп. Пенде деген бул серый масса болуп калат бай. Инсан болуп аста умтулуш керек. Анан тарбияны бергенде сен өзүң үлгү болушуң керек да. Көргөзүшүң керек. Ошо таң атпай туруп, оокат кылып, короо жайдагы эмнеси бар, баардыгына жардам берип өтүп барып, чыгып баардыгы тең кирет да. Бирок ошо тарбиянын эмеси. Биздин эле китептерде, биздин эле үлгү кишилерде ошонун баарын алыш керек, бирок эмгекти сүйүш керек. Окуу, окуу жана окуу, эмгек, эмгек жана эмгек. Ошонун бир из калтырып кетейин деген ой болуш керек да. Жөн эле жашап өткөн болбойт, орусча айтканда на халяву живёшь деп коет эмеспи? Андай кылбаш керек, бир из калтырып, анан шакирттериң сенден өтүп кетсе, ошонун ийгилигине сүйүнүп, ошондо сенин атың калат. А жөн эле өзүм өзүмчүлүк кылып, көкүрөк чапкылап, анан мен народный артистмин дегендер толтура, бетке айткан зары жок, көп эле моготу керсе жүрөт. Эл менен эл болуп, элди сыйлап, эл менен жуурулуп, элден чыгып атасың сен да. Ошо эл менен жүрсөң, ошондо гана даңазалап, бийик даванзоо чокусуна чыгасың. Чындыгында ой, сиз менен маек куруу үчүн бизге 3 саат, 4 саат да аз. Жок, мен менен ээрчип жүрсөң, ошондо гана бирдемелер жугуп алып калыш керек да. Анан анда ошондо мен менен жүргөндөрүн баары кедигилер борпоң да, борпоң эптеп эле жүрөт да. Негизи ушуга максат коюп жүрсө, анан көп мектептин ошонун нугун, ошонун ыкмасын алып, анан өсө баштайсың. Антип эсе болду, бул жерде менде кемчилик бар экен, баса кайыл ушуну алайын деп ошого аракет кылыш керек. Аракеттин арты берекет болот. Туура айтасыз. Ал эми азыр темабызды сиздин эсте калган эфирлерге бурсак, бүгүнкү темабыз эсте калган эфирлер. Музыкалык аспапта ойноп жатып, кандайдыр бир күлкүлүү учурларга кабылдыңыз беле? Же болбосо сиздин эсиңизде калган учурлар? Ой, Малайзияда жүрүп, бул бир деңиздин ортосунда мечити бар экен, мечиттин жанында эле өзүнөрүнүн концертный залы бар экен. Ойноп атып эле оюн башкага кетип, адашып кетип башка музыканы ойной бериптирмин. Эми ал кезде деген мондай ноутбук же тигиндей мындайлар жок, бүт жандуу музыканттар тегеретип турат да. Менин оюм башка жака чөгүп кетиптир, ошо мен эле ойной бериптирмин. Алар эми эмне болду деп эле анан тигинде ойной баштады. Мен ойноп кеттим, ойноп кеттим. Тияк алар коштой бергенде, а бери жакта турган сценарийнин баары бузулуп калды да. Тияктын премьер министри, биздин премьер министр эле турат, эмнени ойноп атат деп. Көрсө философский музыкага берилип кетиптирмин. Ошондой жаратылышты көрүп, аларга кызыгып, жанакы деңиздин ортосундагы кичинекей шаарда ойноп атат. Ушундайлар болгон негизи. Эми барбаган жеринде баардык эле ушундай оюн күлкү кызыктарын баардыгын эле калып калды. Адашып кеткеним канча Англиядан. Англиядан адашып кетип, анан жанагы эки кабаттуу автобус менен отургам 15 дегенле номерине. А көрсө мунун боектору башка, сары, кызыл, көк, жашыл деп ушундай бөлүнөт экен да, бүт баардык эле 15 деп жазылат. Анан ушул жерге алып келет экен десем эле жок. Кыдырып атам, кыдырып ачка болдум, эмне кылдым, бир түштөм, жетпейм. Баякы жерде планетарий деген жер болчу. Анан баарынан эле сурап атам, where is the planetary? Can you help me? Деп эми сурасам эле эч кимиси айтпайт, тигиниси айтпайт. Анан уже караңгы кирди, ачка болдум. Эмне кыларымды билбей, анан бир кезден анан чертпа бери деп автобустун ичинен сөгүнүп атам да. Ошентсем артында орус кыз экен как раз. Молодой человек, что с вами дейт? Анан ушундай заблудился деп орус тилди чыкканда көзүмөн жаш чыгып кеткен кучактап алып, сен вот пешком бир жактан эле чыга каласыңар, бул тияка жетпей бурулат дейт да. Ошондой эмелер көп болгон да. Эми андайлар каякта болду, Америкада деле болду, бул тиги скандинавский мамлекеттерде болду. Эми 120 мамлекетте кайсы жерге барбасаң деле, мына Корея, Кытайда деле болду да. Мен адашып кетип, Кытайдан мен деген жана волонтерлор ээрчитип жүрүп, эртең менен эмеге келип калдым, могу эмеден баштаган Урумчи, Сиань деп бүт баарын кыдырып кеттик. Анан Провон спонсировать этет. Анан Шанхайдан түшүп эмеге келдим, эме Пекинден түшүп Шанхайга келип, эртең менен түшүрүп койду. Анан гостиницасындагы эки жак басып жүрөм, эми биздин кыргыздар каякта деп шос болгон атат да.
басып жүрсөм бийчилер үстүнкү таштан карап алып, бир ушундай ушундуу экен, Курмангазынын копиясы жүрөт бияк. Мында үстүнөн карашат да, анан эмне кылсак да, бири-бири чыгышат кыздардын баарын. Байке деп кыйкыралып, же Курмангазы байке делип кетип. Анан бүт баарын үйүлүп калат да, мен эки жакта жүрөм, басып бир өзү чыгып калса экен депчи. Анан чыксам эле бир кыз анан кыйкырды. Курмангазы байке десе, оо десем, элдер баарын эмне кылып жүрөт депчи. А мен өзүнчө келгем да. А тигилер делегация менен Кыргызстандан бияктан түзүлүп чыгып барышкан. Анан ошол себептен аны көрүп ушундайлар көп негизи. Индияда жүргөнүбүз канча аякта жанакы индустар менен жолугуп калып, тиги алар менен да сүйлөшүп келгенде Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Хари, Рама Рама, Хари Хари деп жанында эме болчу да, кассетный болчу. Алар менен сүйлөшүп жана үч дөңгөлөктүү машинеси менен жанакы Зита, Гита, Боби деген кинолорду ошол жактан көрүп таң калып, оо ушундай да сонун турбайбы деп. Эми көп эме, кожаный куртканы бир бөтөлкө арак алчубуз анда. Курмангазы мырза, биздин жашообузга бизге жолуккан ар бир адам, кандайдыр бир башыбыздан өткөн окуя, бул нерсенин баардыгы бизге алдыга жол көрсөтүп же кандайдыр бир ойду берүүнүн максатында болот деп айтып коет. Сиз ушул кепке кошуласызбы? Чындыгында эле биз менен болуп аткан окуялар, бизге жолугуп аткан адамдар жөн жерден эмес. Жөн жерден эмеспи? Эми бул баардыгы тең Кудайдан да. Негизи жөнөкөй эле болгон учурлар болот, бирок баары тең эле ушу өзүнүн сааты болот экен. Ар бир нерсени ушундай айтып калышың керек, ар бир жерде учурашып калышың керек, жолуктуруп коет экен, ошого ыраазычылыкты билдириш керек. Мында эле бул азыркы айткан нерсени деле көп кишилерге айта бербейм. Бирок ошону балдар менен ээрчип жүрүп, ошолордун баардыгын өзүнчө бир фонду да калып атат да, өзүм семейный фонд дачы үйүмдөлүп. Анан ошон үчүн Кыргызда эмес, эми дүйнө жүзүндө ар бир адамга эң баалуу бул деген убакыт менен ден соолук. Убакытты туура колдонбогондон кийин кап деп калат. Эмне кылдым эле деп анан карасаң эле бир аксакал болуп биягын карап эчтекесине жетишпей калдым дейт да. Бул жашоону жакшы сапаттуу, анан сыймыктуу болуп өтүшүң керек да. Анан жөнөкөй эле өткөрсө бул жыргалып турбайт дегендей эмес, ар бир нерсени ойлонушуң керек да, кичинекей ийне жибинен баштап. Анан ошол ден соолугуңду сакташың керек. Ден соолукту башкаларга дагы ушундай момундай үлгү болуп көргөшүң керек. Эртең менен дене тарбия, тияка бияка деп жашарып жүрүш керек да, бул агымдан калбайын да. Жаштар менен жаштардай болуп чуркап ошол азыркы эмеден, бирок эскисиз жаңы эч качан болбойт. Ата бабаларыбыздын калтырып кеткен эң ыйык баалуу нерсенин баарын алып жаштарга таратып ошолорго болсо антпесе жоголуп кетебиз. Ой тиги американын цивилизациясы ан тиги деп башкаларга умтулбагыла. Француздун деле башка өлкө, башка мамлекет деле кыргызга жакшылык алып келип бербейт. Кыргыздын өзүнүн бак дөөлөтү бактысы колунда, бүт астыга койгон максаттын баардын. Өзүбүз тазаланалык, өзүбүз ааруланалык, оюбузду таза кылалык, бардык нерсени нурун чачып туралык. Ошондо коом тазаланса анан кийин жолубуз ачылат. Ошон үчүн Кудай Кудай деп ыраазычылыкты биринчи Кудайга берип, анан өзүң ишиңди таза кылып, бирөө жамандык кылып атса да ошого бир жакшылык кылып койсо, ал жибип калат да. Дипломатия деген болуш керек. Бирок билимдин артынан, илимдин артынан саят түш керек. Өзүң билимдүү, илимдүү болсоң андан кийин болот да. Ошон үчүн өзүң үлгү болуп туруп артынан саят түшүп алышың керек, уйгактай болуп. Жөн эле жата бербей, а ушул эле турбайбы бүтүрүн деп. Китепти окугула, китеп окулбай калды. Азыр карасаң сотканы алат, жвачканы уйдай болуп чайнайт, кулагынын наушники тик тик болду, ушул кайф, ой сонун турбай деп. Ал кызык эмес, ал максат эмес. Астыга умтулуш керек да, мен жакшы инсан болом, мен кыргызмын деш керек да. Нурсултанды да ушинтип урушасызбы? Урушам, Нурсултан эмес, жана жанындагы продюсерим деле уйкучунан калып калды. Таң атпай туруш керек. Эң жакшы ырыскы кут эртең менен берет, таң атпай. Эртең мененки аба таза, нуру таза, бүт тазаланган мезгил эртең менен алыш керек баардык нерсени. Ошон үчүн тилениш керек да, жакшы тилектер тилениш керек. Туура айтасыз, ыраазычылык билдиребиз сизге. Сиз менен маек куруу биз үчүн чындыгында абдан жакшы мүмкүнчүлүк. Рахат ал эми сиздин чыгармаларыңызды уккан, андан дагы өткөн рахат. Кудайым буюрса сизди ар дайым эфирге чакырып турууга сөз беребиз. Силерге дагы ыраазы бар болгула. Негизи көп жашагыла, бирок билимдүү, илимдүү болуп элге бир жакшы бир пайдаңар келтирген киши болсоңор эле ошого ыраазы болобуз да. Рахмат силерге дагы ыраазы. Келиңиз, ага сизди сахнага алып алалы. Макулланды.
Мынакы урматтуу теле көрүүчүлөр, бардыгыбызды жашоо болгон көз карашыбызды аз да болсо өзгөрткөн Курмангазы агабыздын эфири болду. Ал эми оркестр адамдын ысымы бар Курмангазы Азыкбаев, Кыргыз Республикасынын эл артисти жана казак элинин эмгек сиңирген артисти бүгүн бизде конок болду. Андыктан сиздер менен чогуу Курмангазы агабыздын музыкасына, жан дүйнөсүнө кирели, кеттик анда.